Кандайсыңар? Азыр чогуу бир көнүгүүнү аткарабыз. Бул жерде эмне деп турат? Read the words below. Complete each sentence with the missing word. Бул сөздөрдү окуп чыккыла дейт. Окуп чыгып бүтүп, мына сүйлөмдөрдү жок сөз жок жерлерди толтургула дейт. Биринчи бул жаңы сөздөрдү же бул сөздөрдү которуп кетебиз. Afraid. Afraid деген коркуу. Коркуу. Breakfast деген эртең мененки тамак. Forgot унутуп калуу, калды же калдым өткөн чакта. Heavy деген оор. Speak сүйлөө. Meet жолугуу. Without сыз. Мисалы үчүн, сумкасыз десек, without. Stopped токтоду. Crawl жөрмөлөдү. Crawl болсо жөрмөлөө, э? Жөрмөлөө. Live деген жашады өткөн чакта. Жашады же жашаган. Эми бул сүйлөмгө кайсыны коебуз? I to feed my dog before I went to school. Кантип которобуз? Азыр видеону пауза кылып, которуп көргүлө. Болбосо чогуу которобуз. I деген мен, э? Мен мектепке барганга чейин менин итиме тамак берүүнү эмне кылыптырмын? Унутуп калдым дейт. Унутуп калдым деген forgot, э? Forgot. Forgot. Forgot'tu коебуз. Дейбиз, э? Forgot to feed my dog before I went to school. Кийинкибиз. Sam likes to eat eggs and toast for. Сэм эртең мененки тамакка жумуртка жана ысык нан жегенди жакшы көрөт дейт, э? Жакшы көрөт. Эртең мененки тамакты эмне дейбиз? Breakfast. Демек, breakfast'ты колдондук, forgot'ты колдондук. The bus at the red light. The bus деген эмне эле? Автобус, э? Биз билген автобус болсо, the дейбиз экенбиз, белгилүү артикль. The bus кайсыны коебуз? Stopped токтоду, э? The bus stopped. Кайсы жерде токтоду? Кызыл свет жанганда токтоду дейт. At the red light. Tomorrow эртең ким эмне кылат? Her new teacher. Анын жаңы мугалимин эмне кылат? Жолуктурат, э? Meet. Meet. Meet'ти колдондук, stop'ту колдондук. Кийинкиси. Эми The baby is just learning to, the baby, бөбөк эми эле үйрөнүп жатат дейт. Эмнени үйрөнүп жатат? Жөрмөлөгөндү, crawl. Кийинки сүйлөм. My best friend next door until he moved away. Менин эң жакын досум көчүп кеткиче жаныбызда жашаган дейт. Next door деген жаныбызда, э. Жашаган болгондо lived болот, э. Lived өткөн чакта жашаган. Эми кайсылар калды? Heavy деген оор, speak сүйлөө, without сыз, afraid коркуу. Ella is afraid. Бул жерде ошибка кетип калыптыр, э. Afraid уже коюп коюппуз. Ella is afraid of thunderstorms. Ella эмнеден, күн күркүрөгөндөн коркот дейт, э. Afraid. Is деген бул жерде кыймыл аракетти билдирип жатат, кандайча түрдө? Ella күн күркүрөгөндөн корккон болот деген мааниде. Коркот. Кийинкиси, the backpack is really, backpack деген рюкзак, э? Рюкзак аябай, is really эмне? Оор, э? Heavy. Afraid колдондум уже. Heavy, оор. Is really heavy. Кийинкиси, I can't go to sleep. My teddy bear. I can't, can't деген бир нерсени кыла албагандай айтабыз, э. Мен уктай албайм дейт. Эмне мамалаксыз, мамалаксыз дегенде сыз кандай болот эле? Without болот, э. With, without. Without деген мынанда турат, э. Without. Мамалаксыз. Without my teddy bear. Менин мамалагымсыз уктай албайм дейт. You have to деген керексиң. Сен керексиң, эмне кылышың керек? Giving a speech деген элдин алдында сүйлөө, э. Сен элдин алдында сүйлөгөндө сөз сүйлөп, speak, э. Speak дегенди коебуз, сүйлөө. You have to speak clearly when giving a speech. Элдин алдында сүйлөп жатканда так сүйлөшүң керек дейт. Так сүйлөшүң керек. Have to. Ты должен деген мааниде да айтабыз да. Ушул азыр ушу сүйлөмдөрдү жазгыла, жаңы сөздөрдү жаттагыла. Бир сыйра карап чыккыла. Ушуну менен сабагыбыз бүттү. Эмки сабакта жолугушабыз.